получается, немножко экраном что-то не то у меня, да. Я извиняюсь, конечно, за неудобство, поэтому давайте начинать. Элиза, включайся. Что-то я... Да, я здесь. Ага, все, давай. Привет, Элиза. Здравствуйте всем, уважаемые наставники, уважаемые партнеры, команда. Я Свимбаева Элиза, мне 37 лет. Я мама в декрете, я мама 4 детей. Я вообще из Кыргызстана, но уже 10 лет проживаю в Москве. У меня высшее образование. В Кыргызстане окончила Волжский технологический университет. Потом замуж вышла, стала мамой 4 раза, маленькому сыну 2 годика. Классно. Мне слышно? Да, слышно. Гульчахрадзе? Все хорошо слышно. Молодец. И вот второй вопрос тебе. Как ты сделала статус? За какой срок? И почему решила развиваться именно с Royal Q? Чем тебя привлекло вообще этот Royal Q бизнес? Ага. Скажи. Гульчахрадзе, вот у меня не очень хороший, да, вот русский, да. Хотелось бы вот нашу беседу продолжить на кыргызском, потому что свои мысли не могу до вас донести. Ты прекрасно вообще-то доносишь. Но если тебе неудобно, хорошо, давай продолжим. Я буду переводить тогда, да, по мере возможности, поэтому, пожалуйста, не судите Ага, строго. хорошо, спасибо. Хорошо, давай продолжим. Расскажи, почему тебя привлекло вообще этот Royal Q и почему решила развиваться именно с Royal Q вместе с нами, да? Негизи 4 бала менен, күйөөм менен жеңил эмес. Ар бир иштин өзүнө жараша кыйынчылыгы бар. Балдар кээде тоскоол болот, конечно, балдар менен. Анан кээде жолдошумдан да уруштурганмын. Себеби кеч келет телефондо, убакыт кетип калат. Анан эртең менен саат 8-ден 8:30 чейин балдарды садикке апарып, мектепке жиберип, жолдошумду ишке жиберип коюп, анан үйдө өзүм жалгыз калып, телефон менен иштейм да. Негизи мен 2 жылдан бери корейский компанияда, сетевой компанияда иштейм. Азыр деле иштейм, командам бар. Бирок бул компанияда мен өтө чоң доходко чыккан жокмун. Анан ушул компанияда иштеген кыздарыбыз Элиза бир платформа ачылыптыр. Ошол платформага иштеп атабыз, кел деп чакырып калышты да. Гүлчехрадже, узун болуп кетпедиби? Перевод кыласызбы? Анда айта берейин, платформага чакырып калышты. Анан баягы мен өзүмдө пассивный доход болсо дагы, баягы пассивный доходум мага канааттандырган жок дагы. Ошол кыздар айткан платформага иштеп баштады да. Көрсө бул платформада бизди алдап коюшту да, көп эле иштебей бул платформа жабылып калды. Как раз ошол жабылган күнү группада кадимкидей эме болду. Паник болду, адамдарда эмне үчүн жабылып калды деп. Давай, Элиза, давай будем переводить, да? Немножко кратко будем переводить. Хорошо? Да, давай, подожди, чуть-чуть я расскажу, а то я тоже забуду. Смотрите, Элиза что говорит, да? Она говорит, вот мама 4 детей, и вот ей было нелегко вот эти... Потому что 2 детей ходят на разные садики, и муж работает, что его надо встречать, провожать на работу. То, что даже по дому очень много делов, и поэтому все равно очень тяжело. Поэтому она решила, ну, она вообще работает в другом сетевом, у нее есть команда,
просто она там не вышла на хороший доход, поэтому она решила искать уже что-то другое, альтернативу, и нашла другую платформу, там, где как раз вот работали с IT-технологией. И получилось так, что она попалась на Ну, руки мошенников, да. И дальше давай продолжим. да. Анан ушинтип алданып калдык. Биз негизи команда менен келгенбиз бул платформага. Почти бир жума 10 күндөй шок болуп жүрдүк да. Анан группадан бир бала ошол Binance'тан акчаңарды эч кимге бербей эле сонун доходко чыксаңар болот деп мындай реклама таштады да. Анан ошол реклама таштаган балага мен личкасына жаздым да, жазып, мен ушул Binance'тан кантип иштесем болот, мен ушул Binance'тан акча тапкым келет, мага үйрөтүңүз дедим да жанагы балагачы. Давай теперь подождем, я переведу. Смотрите, вот когда они попали в руки мошенников, они очень много там, она зашла именно своей командой, и их кинули на очень большую сумму. И они потеряли и деньги, и вот эта платформа совсем закрылась и совсем исчезла. И они стали в панике, уже даже несколько дней ходили, даже несколько неделями ходили в шоке, что были очень большие деньги вложены. И потом она увидела это объявление парня, который сказал, что в Binance можно, не отдавая деньги, делать бизнес. Такую рекламу сбросил, и она вышла в личку этому парню. И все, давай продолжим. Анан мен бул балага жаздым дагы, мен кантип иштесем болот, Binance'тан акчамды бербей десем, бул бала айтты, сиз мага $10 төлөсөңүз, анан мен сизге иштин жол жобосун айтамын деди да. Все, Анан мен подожди. айттым. Давай, подожди. Вот так, пократко, а то тоже не все полностью не могу перевести, да? Смотрите, и этот парню она написала в личку, а этот парень сказал, что если заплатите, если мне заплатите, то я расскажу вот этот суть бизнеса. И дальше. Анан мен бул балага айтып атам да, мен өзү азыр команда менен алданып отурамын. Мен да азыр мен минустамын азыр. Мага кичине бир скидка кыл, мен акча табып сага беремин ошол акчаны деп атам да. Десем бул бала жок эже, акчаны төлөйсүз, анан мен сизге эме кылам деди да. Ошол мен өзү негизи ушул жумушта иштеймин. 7 жылдык опыту бар бир орус аял менен тааныштырам сизди деп айтты. Хорошо. Смотрите, и потом, когда она сказала, что я сейчас в данный момент в минусе, потому что меня обманули и кинули на большую сумму, поэтому давай сделай скидку, и я тебе обязательно заплачу. А этот парень сказал, что нет, вы дадите сначала деньги, и потом я вам расскажу. Дальше. Анан мен макул дедим ал балага, макул мен карыз болсо да табып, эгер ишеничтүү действительно бизнес кыла турган, алдабай турган иш жумуш болсо мен сөзсүз төлөйм бул акчаны деп мен карыз сурадым. $10 карыз сурап. И прогуляйся. Когда ты прогуляешься, ты ляжешь, отдохнешь, потом... Ребята, выключите микрофон, Олег Красников. Гульчахра, ты просто нажми сейчас на участников, выключи всем микрофон и сними галочку, возможность включать, чтобы ее не было. И все будет окей. И Лиза, кстати, ты на русском очень хорошо говоришь, я тебя отдельно тоже поздравляю. На русском говорить все прекрасно тебя поймут, если что. Ну, а там уже тебе удобно. Оюм бөлүндү. Кайерге келдим, Гүлчехра эже? Сейчас этот... Смотрите, когда этот парень сказал, что заплатите, я вам познакомлю с одной женщиной, которая вам расскажет про этот бизнес. Но только деньги вперед, сказал, да? И поэтому ей пришлось
ну, она сказала, что я сейчас даже если в долг найду эти деньги, я тебе заплачу, давай расскажи. И он не рассказал. Конечно же, она нашла деньги, заплатила этому парню, и дальше. Элиза, рассказывай. И микрофон отключился у тебя, Элиза. Угу. Микрофон включи. Я же всем отключила, поэтому у тебя тоже исчезло. Извините, извините. Так, Элиза. Руку подними. Не могу найти тебя. Так. Куда участники исчезли у меня? Да, все, попросить включить. Ой, давай еще раз, включи. Ага, все, давай. Мен ошентип карыз алып, ошол баланын Binance кошелегуна $10 котордум да. Которушу менен ал бала мага мына именно биздин Рояль К'нун закрытый чатынын ссылкасын берди да, магачы. Закрытый чаттын ссылкасын берди, анан Ирина Гурбина деген орус аялдын телеграмын берди мага. Ушул аял сизге үйрөтөт. Бул аял өзүнүн ишин жакшы билет деп айтты. Все, давай переведу. И вот она заплатила, нашла USDT, 10 USDT она заплатила этому парню, и этот парень дал ссылку на закрытый чат, еще и указал на Ирину Грубину, что вот эта женщина очень хорошо знает про этот бизнес, и вот она тебе может рассказать. И она зашла в этот чат и переписалась, да? Ты? Анан мен чатка кирдим, бирок Иринага мен жазган жокмун. Чатка кирип эле мен бул жерде кандай адамдар иштейт, действительно реальный бизнеспи бул, дагы бир баягы алданып ушундай жол менен дагы бир жерге попал болуп калбадымбы деп полный информацияларды окуп чыктым да, бир 2 күндөй окудум. Подожди. Вот, и вот она зашла в этот чат, она потом не стала, ну, сначала она не писала Ирине, она сказала, что она в чате начала читать все, и она смотрела, что реально ли вообще живые люди здесь работают, потому что предыдущим, когда вот попали мошенники, они, оказывается, там просто через СМС как разговаривали, да, переписывались, да, был движуха именно в СМС. А здесь она искала всех людей, смотрела, реально ли здесь живые люди и реально ли здесь, ну, такой бизнес. И, говорит, все информации, все прочитала, все 2 дня, говорит, все это изучала. Дальше. Анан ошол закрытый чаттагы кандай адамдар отурат бул жерде, именно орус тилдүү эмес, мага ушул кыргыз тилдүү өзүмдүн жертештерим бар бекен деп контакттарды издеп баштадым да. Анан контакттардын ичинен эле ошол сизди көрүп калдым, Гүлчехра Чокоева деп туруптур. Анан Гүлчехра эжеге мен сразу личкасына жаздым. Эже, мен ушинтип бир чатка туура келип калдым, туш болуп калдым. Ушул жерден номериңизди алдым. Бул жерде кандай иштесе болобу деп эже менен жазыштым да, телеграмданчы. Анан эже айтты, мен азыр бош эмесмин, бошогондо мен сага чалам деди да. Анан чалам дегенде ушундай жүрөгүм жылуу болду да, бир жакшы нерсени тапкандай болдум да өзүмчөчү. Все, давай переведу. Вот она, говорит, 2 дня изучала информацию, все смотрела, наблюдала, а потом решила искать, кто, вот, есть ли вообще у меня мои земляки. И искала весь в этих контактах и увидела меня, Гульчехра Чокоева, и вот она подумала, что, наверное, она кыргызская, и вот как раз она и начала мне писать. И тогда, я помню это, да, ты мне когда писала, да, я сказала, что я не свободна. Потом, как освобожусь, я перезвоню. И вот так мы созвонились с ней. Дальше.
Анан Гүлчехр эже мага звонить этти. Биз почти 1 саат, 1,5 саат ушул бизнес боюнча, өзүнүн кантип иштеп атканы боюнча, ушундай сонун мүмкүнчүлүк боюнча сонун кылып кеңири мага түшүндүрүп берди да, кыргыз тилиндечи. Вот, она рассказывает, что вот как раз мы созвонились, мы почти 1,5 часа с ней беседовали. Она попросила рассказать про этот бизнес, как я здесь работаю. Я рассказала. И она говорит, что мне было ощущение, что вот я нашла как раз то, что мне нужно, и в душе, говорит, сразу получилось спокойствие. Дальше. Анан биз баягы айтып атпаймынбы, биз команда менен келгенбиз деп, мен көп кыздар менен командам менен келген үчүн менин дагы шериктерим бар эле. Анан шериктериме айттым дагы кыздарга, кыздар ушундай Binance'дан акчаны эч кимге бербей эле пассивный доход кылса болот экен. Бул жерде робот бар экен, ошол робот бизге түнү күнү иштеп акча кылат экен деп кыздарга айттым да. Анан кыздар кызыгып калышты, анан давайте анда мен ошол эжем менен сүйлөшүп, Zoom'дан встреча кылайлы, презентация кылып берсин дедим. Анан сизге чалып, ошол күнү кечинде сиз менен кыздарды таныштырдым да, Zoom'данчы. Хорошо, вот как раз она именно зашла в команды, вот те, которые обманутые девушки, они все были в чате, и вот начали, как раз она рассказала про меня, и давайте Zoom-встречу организуем, ну, с ней мы там встретимся в Zoom, и пусть она объяснит нам все, и вы тоже послушайте. Вот как раз она всех девочек она привела ко мне на презентацию, и я вечером им провела презентацию в Zoom, и мы вот поговорили, и рассказала все, там, провела презентацию, они потом решили... А вы сразу не решали, да? Что было там дальше? Да, давай, рассказывай после презентации. Мен өзүм негизи өзүм деле баягы биринчи жолу алданганым үчүн дагы деле мен ичимде какое-то сомнение болуп жүрдүм. Анан Ирина мага жазды бир күн. Жок, мен Иринага наоборот мен өзүм жазыпмын. Ушинтип онлайн жумуш издеп атам депчи. Анан Ирина мага ссылкаларды берди. Ушул компания боюнча маалыматтар таштады. Орус тилдүү болгон үчүн мен андай эле мындай түшүнгөнгө аракет кылдым, бирок бирок баягы сиздей болуп түшүнө албадым да. Анан бирок мен Иринаны аябай сыйлайм, Гүлчехр эже. Иринанын фанатымын, аябай күчтүү аял. Бирок Иринага барбай мен сиздин ссылкаңыз менен сизди тандап, сизге катталдым да. Хорошо, переведу, давай. Вот после презентации все равно она сомневалась, да, вот у всех девочек были сомнения, и она писала Ирине, и Ирина дала ей еще ссылки, информации, и она, говорит, все прочитала, посмотрела, но все равно как-то мне было, говорит, сложно все это переваривать, и поэтому, говорит, решила прийти к вам и подключиться именно к вам. И вот так приняла она решение и вот подключилась, оказывается, ко мне. Вот дальше. Ошол менен анан сизге катталып, азыр ушунчалык ыраазы болом. Подожди, я не рассказала, смотри. Элиза, подожди, извини, что я перебила. Она рассказала, что еще она фанатка Ирины Грубиной. Она говорит, я очень уважаю, и она очень сильный лидер, но все-таки решение было принято, что буду развиваться с Гүлчехр эже, потому что все-таки родной язык, и вести бизнес будет гораздо легче. Вот. Дальше. Да, правильно. Кээде өзүмдү дагы мактап коем да. Ушул баягы паника убакта баягы болду, биз алдандык деп баягы өзүмө жерге чөкпөстөн
кайра ошол реклама кылган балдарга жазып, баягы шылтоо эмес мүмкүнчүлүк издегеним үчүн өзүмдү кээде мактап да коёмун. Она говорит, иногда я себя хвалю, что несмотря что обманулась и не остановилась, и дальше начала искать возможности, и даже писала, говорит, тем парням, которые обманули ее, и все равно, говорит, вот развиваюсь и веду бизнес. Поэтому, говорит, я очень горда собой. Молодец, самооценка хорошая. Дальше. Давай ускоримся, потому что у нас только 40 минут, Zoom отключится. Давай. Давайте тогда вопросы, Чахчаче. Давай, тогда вот смотри, у тебя в команде, да, сейчас, вот каким методом ты работаешь, как привлекаешь вообще партнеров, да? Насколько вот я знаю, допустим, да, я же вижу все, как у нас идет движуха, и у тебя в команде именно сетевики, да, вот, которые связаны с партнерскими программами. И вот как ты вообще привлекаешь, чем ты вообще вызываешь интерес у них? Расскажи. Өзү негизи мен биринчи ошол катталганда эле активация болгондо просто инвестор болуп кирем деген максатта киргем да. Мага ушул пассивный доход болсо болду, роботко акча төлөсөм мага баягы күнү пассивный доход алып келсе болду деген ниет менен эле киргемин да мен негизи. Анан мен почти 1 ай 1,5 ай бизнеске көңүл бурбадым. Себеби ичимде сомнение болуп атты дагы деле. Анан ушул сомненияны сиз ушундай жуулуп чыгарып койдуңуз дагы. Мен айтып атпаймынбы, биз как раз ошол убакта команда менен келгенбиз. Мен менен чогуу дагы бир эже катталды эле, Өлмөс эже. Анан Өлмөс эже экөөбүздү отургузуп алып эле, сиз давайте силер эми катталдыңар, силердин опытуңар бар. Силер партнерский программаны алып кетишиңер керек. Давайте план коебуз. Декабрдын аягы, январдын башында силер VIP пакетин жабышыңар керек деп, ушинтип план коюп койдуңуз да. Анан биягын улантып бериңиз сиз. Вот она говорит, я зашла именно в этот рояльки только из-за пассивный доход, чтобы она приносила мне доход, и все. Хотела она просто зайти инвестором, и все, больше там, не развивать уже, там, не работать с командой. И в тот момент она как раз таки своими девчонками зашли, как инвесторы, и говорит, что вы, говорит, сомнения исчерпали, сказали, давайте развивайтесь, потому что у вас есть опыт, вы можете, рассказывайте про бизнес. И таким образом, говорите, у меня немножко появилась настрой на именно как строить команду. Дальше. Анан ошол сүйлөшкөнүбүздөн кийин мен өзү кыздарга айтып баштадым, анан келгиле маркетинг планын жакшылап угуп көргүлө. Башка компанияларга караганда маркетинг планы аябай жеңил экен. Маркетинг планга да көңүл бурайлы деп кыздарга айттым. Анан ошентип өзүм мурда иштеген, ошол сетевой компанияда иштеген, өзүмдүн спонсорлорум, лидерлериме сунуштап баштадым да. Ушундай сонун инструмент таптым мен. Келгиле мен силер менен бөлүшөм деп, анан ошолор мага жазылышып, азыр Кудай буйруса менин командамда күчтүү лидерлер менен иштеп, азыр командабызды чоңойтуп атабыз. Конечно, сиздин жардамыңыз менен, Гүлжах эже, сизге ыраазычылык айтам. Сиз болбосоңуз, билбейм, мен азыр өзүмдү элестете албайм да, кандай болгонучу. Бул жерде сиздин эмгегиңиз аябай чоң деп айтам. Благодарю тебе тоже, что ты есть у меня. Она слова благодарности сказала, и она говорит, что то, что вот развивалось в другой компании, есть вот и у нее наставники и лидеры, она начала им рассказывать про наш маркетинг, и что здесь можно, лучше маркетинг, чем в наших компаниях, поэтому, говорит, что начала приглашать, чтобы они послушали именно маркетинг и презентацию, и таким образом она вот всех привлекла.
И они вот в данный момент подключились, и у нее в команде именно лидеры сетевой компании. Вот. Дальше. Или давай. А вообще, как ты, вот, давай, будет интересно, давай, потому что у нас время остается очень мало, да? Давай, как ты сначала вообще, о чем, ну, про чего ты рассказываешь, как ты доносишь им, ну, какой вот оффер, да, называется, как ты предложение делаешь, именно с чего начинаешь, потому что всем будет это очень интересно. Мен биринчиле робот жөнүндө айтам. Робот бизге 1 жыл бою түнү күнү доход алып келет. Азыр эми элдин баары эле жалкоо болуп баштадык да, баягы оор иш эмес, жеңил ишке тез көнө баштадык да. Ошон үчүн мен роботту биринчи айтам. $120 робот сатып аласыңар, силерге күнү түнү иштеп минуска жаппай силерге прибыль жасап берет деп биринчи эле мен роботту айтам. Хорошо, вот Анан она рассказывает. дагы ушул робот жакты да, негизи. Хорошо. Ну, она рассказывает, что ей понравился именно робот, и поэтому она всем начала рассказывать, вот этим лидерам, всем знакомым, она начала рассказывать, что есть такой робот за $120, который будет генерировать деньги днем и ночью. Поэтому вот там, и потом приглашает на презентации. Она говорит, именно всех привлекает именно робот, поэтому она рассказывает про робота в первую очередь. Дальше. Да. Азыр эми биз команда менен кыздар менен сүйлөшүп бир чоң группа ачтык, WhatsApp группа ачтык. Ошол группаларга мен адамдарды кошом күндө. Менде эми азыр ошол WhatsApp менен эле иштеп атам, Telegram, WhatsApp менен эле иштеп атам. Өтө көп группалар бар. Ошол группаларда мисалы алып сатуу группалары, иш издеген, онлайн иш издеген группалар аябай көп. Ошол жерде отурган адамдарды группага чакырып, ар бирине личкаларына маалымат берип, мүмкүнчүлүгүмө жараша, анан биз ошол WhatsApp группада маалыматтарды таштайбыз адамдарга. Анан күндө биз 1 саатты белгилеп алганбыз. Ошол саатка презентация өтөбүз Zoom'дан. Ошол презентацияга адамдарды чакырабыз күнүгө. Ошол презентациядан эле адамдарды каттап атабыз да азыр. Вот она рассказывает, что она создала группу в WhatsApp, и есть такие группы там, где ищут люди работу, возможность в онлайне, и вот разные чаты, вот она говорит, сохраняет эти контакты, добавляя в свою группу и вот приглашает на презентации. Таким образом, сейчас она закрыла свою VIP-2. Вот. И выходящие выходят, да, остальные остаются и начинают подключаться. Таким образом, она подключила уже 20, да, уже сколько, да, 20 человек, да, 21. Дальше. Хорошо, тогда давай расскажем тогда, да, смотри, давай расскажем тогда, как ты собираешься теперь закрывать VIP-3, да, какие планы у тебя? Также будешь продолжать или, ну, что-то еще, что-нибудь предпримешь? Расскажи про своих планах. Азыр эми мен планым боюнча өз негизи мен соцсеттерде жокмун да, аккаунттарым жок. Соцсеттерде активный алып барбайм да, эми мындайча айтканда. Азыр эми планым боюнча ошол TikTok'ту, Instagram'ды, YouTube'ту активный иштетип, ошол жерден чоң команда курсам деген планым бар. Она рассказывает, что теперь планы именно завести соцсеть, потому что она никогда не развивалась в соцсетях. Сейчас, говорит, буду брать уже теперь в TikTok, Instagram, YouTube, будет пользоваться именно этими соцсетями. Тогда давай на вопросы дадим возможность, чтобы спросили. Вот, давай, Владимир. Так, попросить включить. Давайте, Владимир, задайте свой вопрос.
Здравствуйте. И я бы хотел спросить, тяжело ли было начинать все? Тяжело ли было привлекать людей? Тяжело ли было общаться с ними? негизи баягы 2 жылдан бери мен баягы сетевой компанияда иштеп атам деп атпаймынбы. Биринчи ошо сетевой компанияда иштегенде мага өтө оор болгон. Даже жакын адамдарга сунуштаганда отказдарды уккам. Ошол отказдарды угуп жүрүп тарбияландым, такшы алдым десем болот. Азыр бирок айткан мага, сунуштаган мага өтө жеңил эле болуп калды да. Себеби мен ошол 2 жылдын ичинде чоң опыт алдым ошол компаниядан. Ошол компанияга ыраазычылык айтам азыр. Она говорит, что, конечно, вначале было тяжело, но вот она, то, что вот работала в других компаниях, общалась с людьми, поэтому общение с людьми ей как-то не так-то сложно, да? Поэтому, говорит, я очень благодарна тем компаниям, которые до этого работала и набрала немножко опыта. Ну, ее люди как бы понимали сразу, или у них было еще время, они размышляли? Расскажи. Так, именно менин командамдагы адамдар ооба көп ойлонгондору да бар. Азыр деле ойлонуп атышат. Баары эле сразу эле ой, кандай сонун жакшы экен, кел деп эле кошула калбайт. Баягы ошол кошулган адамдар дагы сөзсүз түрдө бизге окшоп аралашып, мен деле бул сферада опытум жок болгон үчүн аралашып, билим алып, кыпчылып, анан кийин түшүнүп баштадым да. Ар бир адам ошол кыпчылып, бизге окшоп аралашканда, анан практика кылганда түшүнүп баштайт экен да, бизнес боюнчачы. Хорошо. Она рассказывает, что, конечно же, сразу все не соглашаются и сразу же не понимают. До сих пор есть люди, которые она предлагала, до сих пор думающие, да, еще не включились. И поэтому она говорит, что сразу, я даже сама сразу не понимала, поэтому, конечно же, я их понимаю, и это, ну, постепенно все уже подключается, да, те, кто понимают. Спасибо за вопрос. Давай, Ирина, сейчас. Спасибо. Ну, вы молодцы. Я стараюсь как бы постоянно следить за вами. Молодцы. Профита вам и успехов. Спасибо. Давай, Ирина. Доброе утро всем. Элиза, я тебя поздравляю. До сих пор помню. Спасибо. Помню тот день, когда я тебе отправила информацию и через пару дней задала вопрос, ну что, интересуют возможности? И Элиза сказала, что нет. И через 2 часа я вижу, что во всех командных чатах появляется аватарка. Для меня это было как серпом по яйцам, которых у меня нет. Вот. Но я поняла, что вот проблема с языком, да, она будет, поэтому, девчонки, я вас поздравляю, что вы дружная, сплоченная компания. Гульчехра, но на Бали с тебя шампанское. Конечно, однозначно. Спасибо. Будет подарок для вас. Конечно, спасибо за понимание, да, реально девчонок, у нас много девчонок, которые реально, вот языковой барьер реально играет свою роль, да. Поэтому очень благодарим, желаем успехов, реально, вот тоже удачи желаем. Элиза, расскажи свою тоже благодарность. Ыраазычылык айтам. Негизи эле мен кечээ ушул түнө жатып бир ой келди да, анан өзүмчө баягы мени $10 менен ушул бизнеске кошкон балага ыраазычылык айттым да өзүмчөчү. Бирок ал бала ошол $10 алгандан кийин эле мен эме кылып койду, блок кылып койду, а менен вообще связым болбоду.
бирок ошо кечинде жатып өзүмчө ошол балага дуа кылдым да, рахмат айттым. Вот она рассказывает как раз это Сашин вопрос, да, Саша говорит, Элиза, что за парень-то, скажи, награди его. Элиза рассказывает, что она купила вот эту информацию за $10, но она говорит, была очень благодарна, что все-таки он показал вот этот чат, закрытый чат, что привело именно на эту компанию, да, и зарабатывает здесь, и делает успехи, свои первые шаги. Поэтому, говорит, вечером перед сном, говорит, очень, делала молитву за этого парня и очень выразила свою благодарность этому парню. Хорошо, давай, Элиза, у нас, да, сейчас может отключиться, потому что остается совсем почти минута. Давай пожелаем тогда новичкам, да, твои пожелания, которые не могут включиться в бизнес. Скажи свои пожелания. Эми мен новичокторго эмнени айтат элем, качан адам баласы баягы аралашып, да бул сөзүм кайталайын, аралашып, практика кылып, аралашканда бул түшүнүп баштайт да, ошон үчүн келгиле, кошулгула, аралашкыла, билим алгыла. Бул жерде действительно билим алганга сонун мүмкүнчүлүк да. Ошон үчүн баарыңарга ийгилик каалайм.